Мен Медетова Магера Медербековна, Рысбек Айдаралиев атындагы орто мектебинин башталгыч классынын мугалими болуп, 2011-жылдан бери ийгиликтүү эмгектенип келем. Анда кийинки сөз менин педагогикалык ишмердүүлүгүм жөнүндө болсун. Ойлор менен таң атат да өтөт кеч, болуудамын балдар менен кешиктеш. Мындан артык бакыт жоктур өмүрдө, мен мугалим пайгамбарга кесиптеш. Бакыт мага окуучумдун күлгөнү, билим алып сак саламат жүргөнү, учурашып жылуу сөзүн тартуулап, эжекем деп саламдашып жүргөнү. Мугалим бир сөз менен айтсаң, жөнөкөй сөз. Бирок бул сөздүн артында катылган чоң сыр бар. Мугалим тажрыйбалуу психолог, кереметтүү акын, даңазалуу актер, теңдеши жок жардамчы жана да эң башкысы чыныгы дос. Бүгүнкү күндө окуучулардын заманбап билим алуусу мезгил талабы. Ошондуктан сабагымды басымдуу бөлүгүн жана негизги бөлүгүн учурдун талабына ылайык интерактивдүү тесттерди, ай билим жана ошондой эле learning apps, мультиурок, банк тестов жана интерактивдүү оюндары бар платформаларды, сайттарды, ошону менен бирге Окуу керемет долбоорунун стратегияларын сабактарымда колдонуп, кызыктуу сабактарды өтүп келем. Кытай философу Конфуций: «Айтсаң, мен унутуп коем, көрсөтсөң, мен эстейм, мени жасатсаң, анда мен түшүнөм», — деп айткандай, окуучуларым үчүн ар кандай дидактикалык көрсөтмөлөрдү жасап, алар тапшырмаларды кармап, жасап көрүү аркылуу түшүнүүсүнө шарт түзүүгө аракеттенем. Мугалимдер ар дайым жаңылануунун, изденүүнүн үстүндөбүз. Өз билимибизди өркүндөтүп, замандын талабынан артта калбай окуп турабыз. Мен да өз билимимди өркүндөтүп, заманбап мугалим болууга аракеттенем. Мугалим бул бала менен дүйнө таануунун ортосундагы элчи. Мугалим ушундай касиетке ээ болгон жана баланын көз алдында түбөлүккө жаш бойдон кала берет. Мугалим бүгүнкүнүн жөнөкөйү, эртеңкинин улуу инсандары. Ушул жөнөкөй, бирок улуу инсандардын катарында бар экениме сыймыктанам. Ушул сыймыктуу кесибимди аркалап жатып, билим берүү тармагында уюштурулган конкурстарга активдүү катышып келем. Атай кетсем, 2020-жыл Талас району боюнча «Мыкты видео сабак» онлайн кароо сынагы боюнча баш байгенин ээси. 2023-жыл «Мугалим» илимий педагогикалык журналы тарабынан уюштурулган «Мыкты класс жетекчи 2023» республикалык кароо сынагында баш байгенин багындырып, ийгиликке жеттим. Мультиурок сайтына сабактарымды, түзгөн тесттеримди жүктөп, башкаларга жардам болсун деп өзүмдүн YouTube каналымды ачып, окуучуларым менен өткөн кызыктуу сабактарымды салып, жана ошону менен бирге мугалимдер үчүн пайдалуу маалыматтар менен бөлүшкөнгө аракеттенем. Үй бүлөлүк абалыма токтолсом, үй бүлөлүүмүн, үч кыздын сүйүктүү апасымын. Ачып дайым окуучунун дүйнөсүн, ачсын баары аруу дүйнө издесин. Бактылуумун, таалайлуумун дүйнөдө, кийген үчүн мугалимдин күрмөсүн.